Бул биринчи лист экенде листин кылганыбызда биз мисалы бир десек бир биринчи число, кийин экиге өткөндө бир эки, үчкө өткөндө бир эки үч ушинтип барган. Азыр бул жерден монтип барсы, мисалы бир эмес 11, экинчиге өткөндө 21, 22, үчүнчүгө өткөндө 31, 32, 33 болуп барат. Аны үчүн биз просто онго көбөйтүп коюшубуз керек айда. Бул жерден буну копировать этип алып туруп, башка бир файл ачып киргизип, бул жерден биз просто ошондо мисалы двузначные числа болуп калат да, ошондо 21 там 31 деп башталат. Азыр бул бизде кантип башталат экенин көрөлү. Так, принт баспаатып. Бул жерде 1, 1, 2, 1, 2, 3. Ушул эле могул жерде мисалы 11. Бул жерде экинчиге өткөн үчүн 21, 22, кийинкиси 31, 32, 33 деп барат. Анын үчүн биз бул жерден просто ай бизде мындай айтканда строканын номери болуп атпайбы? Могул строканын, бул строканын эми листтин айтканда. Ошон үчүн мисалы биринчи строкада ал 10 берет, экинчи строкада 20 берет, анан 20га могулдарды кошуп кетеребиз. Бул 0дан башталган үчүн бизде 1ден башталат. Биз жөн эле 10ду көбөйтөбүз ай плюс 1ге дейбиз. 0дан башталыш үчүн жана 10го көбөйткөндөн кийин буну кошуп коебуз. Чыгара турган болсок, бул жакта мисалы 11, андан кийин 21, 22, үчүнчү строкага өткөндө 31, 32, 33, кийинкиге өткөндө 41, 42, 43, 44 болуп кете берет.